بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүн биздин сабактарыбыз жиндер, жин ааламы туурасында уланмакчы. Анткени акыйда маселеси боюнча көптөгөн бир туугандарыбыз суранып, сиз дайыма фыкых боюнча сабак айтасыз, хадистен айтасыз, бирок таухид, акыйда маселесинде айтпайсыз деген сураныштарды эске алып, мына ушул аял затына болгон сабакты акыйда боюнча чынжырчадан улантып баратабыз. Бүгүн аламул жин, жин ааламы туурасында болмокчу. Аллах субханаху ва тааля Курани Каримде инсандан башка дагы махлукаттарды жараткандыгын баяндайт. Ошондой эле периштелерден башка дагы инсандар деген бар, адамдар, андан сырткары периште деген бар, андан сырткары түпкүлүгү сүрөтүндө, негизги сүрөтүндө, алардын негизги кебетесин биз көрүүгө мүмкүн болбогон, биздин көзүбүздөн купуя сакталган, түпкү өзүнүн негизги жаратылышынан көрүнбөгөн жин деген дагы бир махлукаттар бар экендиги анык. Араб тилинде жин деген сөз кыргыз тилинде да жин деп айтылынып, араб тилиндеги жанна деген этиштен алынган. Жанна деген этиш бул адамдардын көзүнө көрүнбөгөн, адамдардын көзүнө урунбаган, билинбеген деген мааниде. Ал эми шариятыбызда ошол жанагы жин деген сөз, мисалы үчүн, жанагы жаннат деп коет, бакты айтат. Анткени ошол бак болгон жерде жер көрүнбөйт, токой болуп, чөп болуп, ошонун асты, жанагы токойлорду жаннат деп айткандагысы ошол токой болуп туруп, жерди тосуп калган себептен. Ошондой эле жанин деп коет, бул эненин ичиндеги түйүлдүк, ошол эненин ичиндеги түйүлдүк сырткы ааламга көрүнбөгөн себептен. Ошондой эле мажан деп коет, жин деген сөздөн алынган, бул жанагы адамдар коргонгон калкан, анткени адамды тосуп, көрсөтпөй коет деген маани. Жин дагы ошол нерсе адамдардын көзүнө көрүнбөгөн болгон себептен жин деп аталып калды. Ал эми шариятыбызда жиндерге берилген аныктама кандай? Арвахун каиматун фи ажсамин латифатин нариятин قادرة على التشكل بصور مختلفة، يأكلون ويشربون، وفيهم الذكر والأنثى، ويتناكحون ويتناسلون، ويموتون طائفة بعد طائفة. Жиндер булар оттон жаралган назик денелерде турган жан дейт. Биз топурактан жаралган денеде турган жан, инсан болобуз. Биздин рухубуз биздин топурактан жаралган денебизде.